светтен башка эч нерсе жок. Суу, свет болду. Булар документтерин жазышпай өз билимдик менен сатып. Карамат Байымбетова курулушу бүтө элек үйдөгү батиринен кабар алганы келди. Ал кыш мезгилинде суук болуп, башка жакта баш калкалаган. Буга чейин 2 айга жакын курулуш бүтө электигине карабай, Royal Stroy ЖЧКсынын көп кабаттуу үйүндө жашоого аргасыз болгон. Байымбетова компаниянын убадасына ишенип, батирин оңдоп кирип алган. Gelinde müşkül bir olmayan ailesinden yaşadık da güncel oldu. Dekabr'ın 17'sine gittim de dekabr'ın 17-15'ine çeyin yaşadık. Biz negizinen pandemiyanın aslında alganбыз da. Ошондо 1 жылдан бүтөт деген. Анан пандемия болуп калды, антимитип 2-3 жыл өтүп кетти. Анан кийин деле ана бүтөт, мына бүтөт деп эле 1 айдан бүтөт, 2 айдан бүтөт деп бүтпөй атат. Бизге күчтү берип койгондон биз шашылыш түрдө бүтүрүп жашаганбыз. Анан кыш келип калып, кышында жашаш кыйын болуп калды. Свет өчүп калат, ооруп мен дагы кышында суук болуп кетип, анан бишикке барып жашап келдим. Компания жетекчиси курулуш иштери соттук териштирүүлөргө байланыштуу бүтпөй жатканын айтты. Эгер маселе оң жакка чечилсе, үй ээлерине документ берилмекчи. Ал эми үйдүн башка маселелери жана подъездин оңдоп түзөө иштери алдыңкы күндөрү бүткөрүлөрүн кошумчалады. Bizde bu dağıtı 200 bütçe oturat. Al деген гражданский авиациянын 2021 жылы чечилген бирок гражданский авиация уруксат кагаздарын берген. Прокуратура спец болуп, ошонун айынан токтобой жатат азырчы. Сот, Верховный соттон городко түштү, башынан каралсын депчи. Мектепке киргенде аябай кыйынчылыктар менен кирдик, бирок биз документибиз жок. Ар биринин эч кандай документ жок. Ошол жерде эле бир кат алып турабыз. Даже уну поликлиникага кат алып айтат, документ жок айынан. Мен адашып алып алыпмын Мен десеңиз. адашып алып алыпмын, бирок сатам бул үйдү керек. Анда офиске барыңыз, канча сом калдыңыз эле? Эгер менин балдарыма бирөө 2,5 миллион калган. анда барыңыз, мен ошо тыйынды кайтарып берем. Бүгүн барса бүгүн. Хорошо эжек, Бүгүнкү күнү Жалал Абад шаарында 4 көп кабаттуу үйдүн мыйзамсыз экендиги аныкталган. Алардын катарында дал ушул үй дагы бар. Жергиликтүүлөрдүн айтымында алар акыркы 4 жылдан бери эч кандай документтерге ээ боло албай келгендиги, алардын колунда азыркы учурда бир гана курулуш компаниясы тарабынан берилген келишим бар экендигин айтууда. Калганда уже үй бүткөндөн кийин, үйдү тапшыргандан кийин анан беребиз деген да документтерди. Сиздер үй курулуп баштаганда алгансыздар, Үй курулуп баштаганда алганда. Кайрылып келип атат. Ар барганда эле бүтөт деп туруп, элдерди тынчтандырып жөнөтүп коюп. Азыр колуңарда бир да документ жок. Договор бар да. Ошол эле. Компания менен договор бар. Биз азыр сууга деле коммерческий төлөнүп атат да. Элдер башкалар 20 сомдон төлөсө, биздики 35 сомго ошондойдон эсептелип атат. Себеп деген уже мындай частный болуп туруп эмеге өтө элек деп. Биз айтып атабыз, наракка барып документти кылып бере аласыңар, качан кылып бересиңер деп. Жакын ортодо кылып беребиз дейт. Мына келгенибизге 4 жыл болду. 4 жылдан бери документтен дайын жок бизде. Даже газдан дайын жок да. Бир келишип газдын дурбаларын улап кетишти. Андан кийин 1-2 айдан кийин келишип учетчигин улады. Андан кийин да 1-2 айдан кийин келишип сигнализацияны улады. Эми билбем качан газды киргизип берет, анысын билбейбиз. Ал эми бул 6 кабаттуу үй Дос курулуш компаниясына караштуу. Анын жетекчиси дагы үйдүн документтеринин жоктугун соттук иштер менен байланыштырды. Компания документти бүткөрүү аракеттерин көрүп жатканын айтканы менен жергиликтүүлөрдүн маселеси качан чечилери белгисиз. Сузак районунун соту кийин ортолукта шаарга өтүлдү, бул билесиздер. Мына территория мурун Сузакта болчу да кийин шаарга өтүлдү. Ошол учурда 1,5 жылдай жалпы бул нерсе ортодо жылбай туруп калды. Кийин шаарда отурганда межрайонудан шаарга өтөт, шаардан облга барат, ошентип бириси аптаса, бирисине кайра прокуратура берип коет. Эми жалпысынан бизге документти бүтүргөнгө мүмкүнчүлүк бербей атат да, тилекке каршы бул ушундай болуп атат. Бул үйдөгү азыр сот маселеси чечилсе, толугу менен буйруса документтештир берилет. Жалал Абадтагы мыйзамсыз делинген үйлөрдүн курулушу өз билемдик менен эч кандай документи жок башталган. Бул тууралуу мамлекеттик архитектура курулуш контролдоо башкармалыгынан билдиришти. Булар Дос курулуш, Аманат Construction, Сулайманов жана Касымов деген жарандар атандык 4 объект бар. 4 объект учурунда архитектуралык, долбоорлук документтер албастан өз билимдик менен курулган. Бул тууралуу биздин башкармалык тараптан тийиштүү чаралар көрүлүп, штрафтар салынган. Андан сырткары прокуратура органдары бул объектлерди буздуруу боюнча сот органдарына
ошо 4 объектте тең сот органдары буздурууга токтом чыгарып берген. Бул шаардык сот менен облустук сот. Ал эми жогорку сот бул токтомдорду жокко чыгарып, жаңы кароого кайра Жалал Абад шаарына жөнөтүлгөн да. Азыркы күндө Жалал Абад шаарынын сотунда бул материалдар каралып отурат. Ошонун жыйынтыгы менен кандай чыкса, биз ошого жараша иш кылабыз. Жалал Абадта бүгүнкү күндө 28 жайда көп кабаттуу үйлөрдүн курулушу жүрүп жатат. Акылай Карабаева, Шерзат Эгембердиев, Регион.